Саламатсыздарбы? Менин атым Сүйүн. Этномедиа компаниясынын негиздөөчүсү болом. Өзүм кесибим боюнча режиссер, продюсер. 2017-жылы YouTube'да канал ачканбыз. Ал жакта бардык кыргыз тасмаларын топтоп ошол жакта көрсөтүп келатканбыз. Анан 2020-жылы пандемиядан кийин атайын өзүбүздүн платформаны иштеп чыктык. Азыр 2,5 жыл болуп калды. Ошондон бери Этномедиа каналы өзүнүн атайын платформасы бар, толук кандуу платформа катары иштеп келатат. Азыркы учурда Этномедиада 400гө жакын кино бар. Кыргыз кино тарыхында тартылган бардык тасмалардын бир 90-95%-ын баарын бизге топтодук десек болот. Жаңы тасмалардан баштап 50-жылы тартылган тасмалардан бери баары бир жерде топтолду. Азыркы учурда Этномедиага катталгандардын саны 400 миңден ашты. Жалпысынан 130 өлкөдөн биздин кыргыз мамлекетинин жарандары көрүп турат. 130 мамлекет жана 4 миңге жакын шаардан кыргыздар катталган. Биз AP'ге эмне үчүн катыштык? Себеби биз AP аркылуу өзүбүздүн иштеп жаткан стартапты кантип дагы жогорку деңгээлге көтөрүү үчүн ошол жактан билими биз үчүн аябай маанилүү болчу. Андан сырткары кыска жана эффективдүү презентация кылууну дагы ошо AP тарабынан үйрөндүк десек болот. AP'нин жардамы менен ачылган Android TV дагы бизге орточо эсеп менен 4-5% колдонуучулардын көбөйтүлүшүнө жардам болду. Жаңы стартап кылып аткандар үчүн кеңешим бир жумушту баштаганга шашпай эле, биринчи ошо анализге көбүрөөк убакыт бөлсө аябай жакшы болмок. Эгер идеяңыз жакшы боло турган болсо, коркпой эле тилди, англис тилин тандап туруп, дүйнөгө ачылууну сунуштайм. Бул жерде отуруп эле дүйнө жүзүндө иштей бергенге аябай сонун мүмкүнчүлүк түзүлдү азыр. Андыктан достор, биздин катарыбызга кошулгула. Биз менен чогуу Кыргызстандын кино индустриясын өнүктүрөлү, эң жаңы тасмаларды, эң жакшы шоулорду, эң жакшы сериалдарды биз менен чогуу көргүлө. Буюрса Кыргызстанда эмес, коңшу өлкөлөрдө да жакында Этномедианы көрө башташат. Андыктан кыргыз кино дүйнөсүнө биз менен чогуу сапар алгыла.